Россиядан Кыргызстанга акча которуу мурункуга караганда кыйла жеңилдеди. Компаньон банкы убакытты үнөмдөө мүмкүнчүлүгүн сунуштайт. Которулган акчаны банкка келбестен эле алууга болот. Акча Россиядан Кыргызстанга телефон номери аркылуу жөнөтүлөт. Ал үчүн жөнөтүүчү Россия Сбербанкынын картына ээ болушу жетиштүү жана Сбербанк Онлайн уюлдук тиркемесине кирип, төлөмдөр бөлүмүнөн которуулар, андан кийин чет өлкөгө телефон номери аркылуу бөлүмүн тандоо керек. Компаньон банкын тандап, Кыргызстандагы акча алуучунун телефон номерин жана которуп жаткан акчанын суммасын жазуу керек. Андан кийин алуучунун аты жөнүн текшерип, төлөмдү ырасташ керек. Ал эми Кыргызстанда карт менен акча алуучу Компаньон банкынын жалпы Кыргызстан боюнча каалаган кеңсесинен Эл Карт же Виза картын чыгарып, жөнөтүүчүгө картка байланыштырылган номерин жөнөтүүсү керек. Өтө жеңил. Акча которуунун комиссиясын суммадан 1% жөнөтүүчү төлөйт. Акча которуу автоматтык түрдө рубльдан сомго конвертацияланат. Кошумча маалымат Компаньон банкынын расмий сайтында.